Так что биз тынчтык митингге чыгып атканда биздин үнүбүздү угуңуздар. Ош шаарынын борбордук аянтына чогулган бул жарандар Кыргызстанда казинонун ачылышына каршы болуп жатышат. Алар кумарканаларды иштетүүгө уруксат берилсе, жаштардын терс жолдорго түшүп кетишине шарт түзүлөт деп кооптонуп жатышат. Мындан улам бийлик өкүлдөрүнө демилгени артка кайтарып алуу талабын коюшууда. Эми ошон үчүн сизден суранат элек, сиз ушул казинону жөн эле жок эле кылып коесуз деп биз ишенебиз. Биз бул казинонун ачылышына, биз жаштар, Оштун жаштары, Кыргызстандын жаштары, кайсыл областтын жаштары болбосун, биз буга жол бербейбиз баары бирчи. Кыргызстанда 10 жыл мурун кумар оюндарына тыюу салынган. Деген менен али күнчө оюн клубтарынын атын жамынып иштеп жүргөндөрү бар. Эл оозундагы айтылган сөздөр боюнча, дал ушул жерде кумар оюндары ойнотулган жай деп айтылат. Мунун ичинде эмне бар, кандай оюндар ойнотулат, сиздер менен чогуу кирип көрөбүз. «Биг Гранд» деп аталган жай темир эшик менен жабылып, анын ичине эч ким өз алдынча кире албайт. Сыртына кандай мекеме экени да жазылган эмес. Келгендер кызматкерлердин жардамы менен гана ичине баш багат. Адатта жөнөкөй компьютердик клубтарга кирүүгө чек коюлбайт. Бирок биз барганда кызматкерлер «Биг Гранд» компьютердик клуб деген менен телетоптун кирип, имараттын ичин тартууга уруксат бербей коюшту. Кандай жер бул жер? Бинарный опцион. Компьютерный. Кирсек болбойбу? Эмнеге? Эмнеге болбойт? Зачем камера, жигиттер? А? Зачем камера тартасың? Кеч жапкыла. Эмнеге болбойбу ошондо? Эч жапкыла. Камерага тартканы болбойбу? Каалагандай сурооңорду бере бергиле. Качы, менин жумушумду аткарып атам. Бул жерде мен текшерип. Жок, кирсек болобу? Жок. Жап эшикти. Бизди имараттын ичине киргизбеген соң, 102 номерин терип, милиция кызматкерлерин чакырууга аргасыз болдук. Аймакты көзөмөлдөгөн милиция кызматкерлери келген менен алар имараттын эшигин ачтыра алган жок. 550 00 00 91. Срочно чалсын эми, мына жерде карап отурушат. Айла кеткенде «Пик Гранттын» ичине кирүү үчүн милиция кызматкерлери атайын бөлүм чакырышты. Ал арада өзүн мекеменин юристимин деп тааныштырган жаран келди. Бирок тергөөчүгө тиешелүү документтерди көрсөтө алган жок. Мен мындай документ менен келишиптир. Жок, менин келишим жок. Менин доверенностум бар. Менин доверенностум бар. Жанымда эмес. Булардын эмеси, доверенность менен иштейм мен. Юридический. Сейчас мындай кылайлы анда. Мен азыркы учурда удостоверение эмени көрсөттүм, паспортто. Бул жетиштүү эмес десеңиз, анда Эмес да, конечно, сиз эми бул жактан представитель тип, кандайча мындай представитель болуп келгенден, өкүл болуп келгенден кийин, өкүл болуп келген бизге баягы көрсөтүшүңүз керек. Жок, Доверенность, ишеним катыңыз барбы, жокпу? Урматтуу тергөөчү, мен Документин көрсөтө албаса да, Талант Сагыналиев «Пик Гранттын» ээси менен сүйлөшүп, акыры эшикти ачып беришти. Текшерүү учурунда имараттын ичинен үч кызматкер кыз жана вип залы менен кошо 32 оюн мониторлору бар экендиги аныкталды. Азыр бул жерде 3, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 18, 22, 26 оюн терезеси бар экен. Булардын ичинде кандай оюндар бар, эмне бар, буну биз билбейбиз. Буну жөн гана экспертизанын негизинде гана көрө алабыз дейт. Ал эми бул жердин кандай лицензиясы бар, кандай документтери бар, каяктан уруксат алган, ал боюнча жооп берүүдөн баш тартышып, биз жооп бербейбиз деп гана чектелип жатышат. Иш кадимкидей жүрүп жатканы менен мындагылар мекемени иштетүүгө уруксат берүүчү эч кандай документ көрсөтө алышкан жок. Сиз как репортер кирген. Лицензиясын көрүшүбүз керек да. Анда Мен киргиздим. Сиз документтерин, кандай уруксат кагаздары бар, ошолорду көрүшүбүз керек Аны да. он бул жака кайрылыңыз. Ол жактарга. Сиздер уруксат кагаздарын, лицензияларын текшересиздерби? Ошондой. Хозяин жок. Жок болуп атат, ошол болгондо гана. Жок, ким бар бул жерде азыр немеси? Он сотрудники только. Ответственный ким? Ответственный нет. Я как юрист просто. Камерага сүйлөп берүүдөн баш тарткан «Пик Гранттын» мурдагы кардары бизге бул жай кумаркана экендигин телефондон айтып берди. Ал бул жайга бир канча жолу акча уттургандан кийин келбей койгонун кошумчалады. Адамдар толтура го ойноп кирип чыккандар. Акча уткузгансызбы бул жака? Любой адам уткузат го. Эмне, ака, бунун ичинде кандай оюн? Казино да, туурабы? Кандай экен, а, казино. Канча сом уттуңуз? Ойногон жок. Эми кирдиңиз беле? Жабылып калдыбы? Москвада ойнойсуң. Москвада ойной элеңиз. Бул жерге биринчи жолу келишиңизби? Келген башта. Ойногон эмессиз бирок. Ойноп эле кеткен. Уткансызбы же уттургансызбы? Утуруп эле кеткен. Утулуппу? Канча уттургансыз? 10-15 миң. 10-15 миң. Мындагы кызматкерлер бул жайдын ээси Сонунгүл Төлөнбаева аттуу жаран экендигин айтышты. Ал эми Ош шаардык салык кызматы аталган имаратка бир канча адам ээлик кыларын билдирди. Бирок «Пик Гранд» деп жазылган бөлүгү Юлдашев Мухаммад Юсуф Усманжанович аттуу жаранга катталган. Жылына мүлк салыгы үчүн 18 100 сом, ал эми айыл чарба багытындагы эмес жер салыгына 14 265 сом төлөөрү белгилүү болду. Бирок киреше салыгы сыяктуу салыктын башка түрлөрүн ачылгандан бери төлөй элек экен. Осмотрда документтер каралбайбы? Жок, азыр документтер каралбайт. Азыр жерди, бул жерде эмне немелер бар болсо, ошолорду карап чыгат да. Бул жерге эмне боюнча кабар. Компьютерлерди жандыра аласыздарбы? Компьютерлерди эс неме кыла турган болсо, биз Жандырып азыр ушу жок, азыр компьютер бар деп эле кетип калбайсыздарбы? Жок, компьютерди азыр осмотр кылат, бул жерде осмотр кылат, анан дальше, анан азыр осмотр менен анан жыйынтыктайбыз да, хорошо? Компьютерлер жандырылып, көп мындай текшериш. Жок, азыр аны специалисттер текшерет, специалисттерди болсо чакыралы. Азыр чакырбайсыздарбы анда? Хорошо. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө тобу кызматкерлерден түшүнүк кат алып, имараттын ичинде болгон нерсени тизмектеп жазып, кирүүгө тыюу салынган кагаздарды жабыштырды. Клейлелик дагы, скотчторун койдук. Болду. 2021-жылы депутаттар Бактыбек Турусбеков жана Дастанбек Жумабеков Ысык Көл облусунун аймагында кумаркана жайларын ачууга уруксат берген мыйзам долбоорун сунуштап, талаш тартыштардан кийин артка кайтарып алышкан. Бул жолу өкмөт өзү демилгени көтөрүп, аны президент Садыр Жапаров колдоого алган. Өлкө башчысы кумарканаларды Ысык Көл облусунда гана эмес, Кыргызстандын бардык аймагында ачууну сунуштаган. Деген менен депутат Дастан Бекешев баштаган бир катар депутаттар сунушталып жаткан мыйзам азыркыдай мазмунда кабыл алынса, казино оюндары чет өлкөлүктөргө гана эмес, бардык кыргызстандыктарга, анын ичинде балдарга да жеткиликтүү болоорун эскертип келет. Нургелди Каныбек уулу, Алтымыш Жантемир уулу, Т Медиа жаңылыктары.